Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 15 май 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюталарга көз жүгүртүп алыңыздар, кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Эртең мененки саат 8ге карата көрүңүздөр. Андан кийин дагы буюрса көргөзүп берип турабыз. Каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, видеого тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Банктар ачыла элек, бирок рубль жакшы, рубль боюнча. Анда кеттик, достор. Достор, Ордо Финанстан баштасак, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 97 сом, рубль 1,082 бул жерде. Тенге 0,114, сум бар экен 0,0065, фунт 113 сом, юань 12 сом, лира 2 сом 50 тыйын, дирхам 23 сом 20 тыйын, достор. Казына акча алмаштыруу жеринде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 10 тыйын, рубль 1,08 экен бул жерде. Юань 12 сом 05, юань өсүп калыптыр. Лира 2 сом 65 тыйын, тенге 0,1199. БМК акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 01, рубль 1,07 жарым тыйын экен. Сатуу 1,09. Төмөн алып, өйдөрөөк сатат экен бул жерде, туугандар, мынакей көрүп алыңыздар. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Көпчүлүк обменкалар иштей элек, негизи 9дан кийин өзгөрүүлөр болот. Азыр көргөзүп коелу, кандай болуп жатат иштеп жаткан обменкалар. Мына, достор, Манистримде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 20 тыйын, рубль бул жагында 1,081 экен, а бул жагында 1,082 экен, мына. Туугандар, көрүп алыңыздар. Фунт 115 сом, юань 12 сом, тенге 0,1199. Бишкек шаарынан көрдүңүз.